Жылуу сөз, жакшы каалоолордон баштайлы деп турабыз. Алдыңыздарга куттуктоо сөзү үчүн Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар иштери министринин орун басары Чыңгыз Эсенкул уулун чакырабыз. Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу биздин Жоламан мырзанын күйөрмандары! Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин министринин буйругунун негизинде ушу Жоламан Үсөн уулу биздин маданияттын мыкты кызматкери төш белгиси менен сыйлоого уруксат этиңиздер. Маданияттын туу чокусун дагы көкөлөтүү жаатында саясат жүргүзүп аткан, сиздин чыгармачылыгыңыздын эртеңкисин күткөн министрликтин сыйлыгы. Анан эң башкысы, баягы аганы көрүп ийне өсөт дегендей, Жоламан мырза дагы ушуну жаңы эле Мурат Акимовичтер айткандай, Жумакадыр агайлар айткандай, ушу агаларынын артын ээрчип эле мына сонун оркестрдин коштоосунда ушинтип эле ар дайым сиздерге жакшылык тартуулап жүрө берсин, иштерибизге ийгилик, дагы бир жолу кечебиз көңүлдүү өтсүн. Чоң рахмат. Терең ыраазычылык билдиребиз, Чыңгыз мырза.